экономикалык мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүүдө маанилүү ролду ойнойт. Ошондой эле инфратүзүмдү өнүктүрүүгө салым кошот. Бул өз кезегинде экономиканын башка тармактарына оң таасирин тийгизет. Сектордор жашыл жана туруктуулуу, ошону менен айлана чөйрөнү коргоого салым кошуу үчүн пайдаланылбаган потенциал бар. Кыргызстан туристтик ресурстардын кеңири тотумдоруна ээ болгондуктан жаңы туристтик аймак катары позицияланышы керек. Туризм тармагы мамлекеттик деңгээлде экономиканын приоритеттүү тармактарынын бири катары таанылган. Туризм Кыргызстандын туруктуу жана экономикалык өнүгүүсүнө иш орундарын түзүү аркылуу олуттуу салым кошула турган болсо да, Кыргызстанда бул тармактын дарамети анча чоң эмес болуп келген. Мындагы негизги эле көйгөй тейлөө маданиятынын жоктугу, эс алуу аймактарына бара турган жолдордун начардыгы. Өткөн жылдан тарта бул тармактагы көйгөйлөрдү чечүүчү мамлекеттен атайын 1 миллиард сом акча каражаты бөлүнгөн. Каражат жер бөлүп берүү жана инвесторлорду издөөгө жумшалат. Азыркы тапта көптөгөн туристтик объектилер жеке менчикте турат. Эгер жеке инвестор өзүнүн инфратүзүмүн жакшыртууга белсенсе, мамлекет анын пландарын ишке ашырууга жардам көрсөтүүгө даяр экендиги белгиленген. Көз жоосун алган сулуулук, кере дем алган абанын тазалыгы, мөңгүдөн агып келген тамчынын тунуктугу, суунун татымалдыгы, мындай табигый жаратылыш өзү кол менен жасагандай сулуулук далайларды суктантат, кыялдантат. Өнүккөн мамлекеттерде мындай сулуулуктар колдору жана эмгеги менен жараса, бул жаратканын берген белегиндей жерди сактоо даңктоого назар алдай. Учурда бул тармактагы ишкерликти колго алгандардын көпчүлүгү калктын саламаттыгы үчүн бие сүтүн сунуштоо менен ишкерлүүгүн арттырууда. Мына ушундай эс алуу жайларынын бири Көк Жаңгак шаарынан орун алган Арыке борбору. Ушул эс алуу борборун жетекчиси катары айтсаңыз да, бул эс алуу борбору качан уюшулган? Бүгүнкү күндө мисалы кардарлар үчүн кайсы кызматтар көрсөтөсүздөр? Биздин иштеткенибизге бир 10 жылдан ашып калды. Азыркы учурда ошо бээнин сүтүн дарылоо менен элдерди кызматтанып келебиз. Ошодон түшкөн каражатка кайла ремонт жасайбыз, лагерлерди диван кылдык, мурда кровать эле, азыр кыздардын жатаканасы полностью ошо диван менен камсыздалды. Сырттан келген тейлөөлөр болот, анча мынча сырттан келишет, эс алып кетишет. Айрыкча ошол бээнин сүтү өтө азыр ден соолукка пайдалуу үчүн ушу бээнин сүтү менен өтө басым, ушу 1.5 ай бээнин сүтү менен кызмат кылабыз. Андан кийин балдарды лагерге алабыз. Бүгүнкү күндө ушул эс алуу борборлоруна эми сиз деле ошолордун катарына киресиз да, ишкер катары, туризмди өнүктүрүүгө багытталган ишкер катары. Ушундай жайларга коомчулук тарабынан ушундай сын көз караш бар да, тейлөө маданияты боюнча, тейлөө шарттарынын начардыгы боюнча, мисалы ушул боюнча кандай деп ойлойсуз? Чынын айтсак, ушул жерди иштеткенден бери мамлекет тарабынан бизге вообще бир сом дагы акча бөлүнгөн жок. Бир 14 жыл болуп калды лагерди иштеткенибизге. Ошол бээнин сүтүнөн түшкөн эле кичине каражат менен полностью ремонт кылып келебиз. Быйыл эле келсек, ушул кухня тарабынан очок мемеси түшүп калган экен. Ошол жерге 183 000 сарптап кайрадан ошол жерди тикеледик, кайрадан салдык, курулуш жасадык. Демек баягындай өзүңөр каражат таап кайта андан түшкөн пайдага жаш балдарды кабыл алып атасыздар. Ооба, ошондой болуп атат. Ооба, анан профсоюз менен иштешебиз, биз профсоюз балдарды бөлүп берет. Ошондон түшкөн акчага ушу бала чага менен кичине мени болот. Анан бүгүнкү күндөгү баягы мамлекеттин капчыгын эмес, бир гана ошо жеке жарандардын да капчыгын көбөйтө турган бул тармак, бул туризм да. Мисалы лагерге чейинки баягы кызматыңыздар ушу туризмге кирет да, ушул туризмди өнүктүргөн, мисалы башка сырттан туристтерди көбүрөөк тартканга кандай шарт болсо деп ойлойсуздар? Кандай шарт жарасак сырттан көбүрөөк туристтерди кабыл алабыз, өзүбүзгө дагы пайда табалы деп ойлойсуз? Эң биздин көйгөйүбүз азыр ушул суу маселеси болуп атат. Анан ушу душ заманбапта ушу душ курулса, ушу бассейндер оңдолсо каражат бөлүнүп, анан ошол ысык суу, муздак суу каражатта ушу заманбапта мамилелер курулса, бул жер аябай сонун, кооз.
Бул жерден жанакындай учак учурса болот деп Америкадан келип бир жылы көрүп кетишкен. Анан ушу көк жаңгактын эмеси менен келише албай калдыбы? Алар кайра келген жок. Биз бул жака жөнөттүк, потому что биз арендаторбуз, көк жаңгакка карайбыз, көк жаңгак шаарына. Быйыл канча сезондо мисалы самал ичкен, сүт ичкени келишти, анан негизи кайсыл ооруларга шыпа деп келип атышат да келгичилер. Көбүнчө гепатиттер келет бизде көбүнчө, анан суук өткөн деп келет, ошо ички орган полностью деп билет, потому что биздин өзүбүздүн ошо гор больница жактан санэпистанцияда иштегендер келет полностью, ошолордун ошо айтымы менен ошо полностью ички органга өпкөдөн баштап ушу боор, ичеги ошо полностью эмеге сүт өтө пайдалуу, анан иммунитетти көтөрөт деп угам ушу. Жылкыдан салып келинген сүт жылуу абалында ар кандай ооруларга шыпа издеп ден соолугун чыңаганы келген мындарга дароо берилет. Бир адамга ийет бубе белер көнүп калган жытыгып жат адам келип бөлөк кийимде салса садырбайт. Көл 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 курсөл сал курсөл. Сүтчүлөрү кудайга шүгүр быйыл жакшы. Бир бедден канча сүт чыгат эже? 200 грамм, 400 грамм берген бээлер бар, 3 литр берген бээлер бар. Курсөл. Канча жолу салат айтыңыз? 5 мал салат. Эң көп берген бээбиз бар, 3 литр берет. Боз бээ. Кара бээ деле берет. Жарым литр берет. 1 литр бээлер бергендер бар, 2 литр берген бээлер бар. Сүт ичкендер көп. Ысык апарып куюп беребиз, 200 граммдан сүт ичишет. Азыр садык, будан көп чыгыш керек эле, бээлер оттоп кетиптир, эми келет. Жакшы сүт ичкендер иммунитетти көтөрөт, көп ооруларга пайда. Ичкендер кудайга шүгүр жылда ичишет. Сүткө келгиле, сүткө. Ысыгына ичкиле. Жылда келип ичип кетем. Мен өзүм эле жеңем болот булчу. Чакырат, жылда кел кыз ичип кет деп, кел ичип кетем. Кирип болбойм кышында адамга жагымдуу да. Мына нээриме дагы бутуктан бери берем, жакшы ичет. Чыйра. Өзү жети айлык төрөлгөн булчу. Сүт ичирем, азыр келе сүттү атпай. Анан эми мындай Кыргызстанда мисалы айтканда ушундай жерлер көп да, керемечилер көп, анан көп эле пайдаланып өтпөйт да, туризмди өнүктүрүү көчү. Мисалы ушундай кылып өнүктүрсөк болот да Кыргызстанда кандай деп болот? Эң жакшы Кыргызстанда ошо биенин сүтү менен ушу немелер менен самалдар менен ичип өнүктүрсө болот. Муну чет мамлекеттерге дагы эме кылса болот. Жетир. Чакырып Москвадан адамдар келип атпайбы? Түркиядан келип ичип кетип атышат дейбизчи. Жалалабаддан келдим, Бекабаддан. Атабеков айыл өкмөтүнөн. Менин астмам бар да, канча жылдан бери? 10 жылдан бери астма оорусу менен ооруйм. Анан мына 10 күн мурда эле больницадан чыктым. Ошо больницада айтышты магачы. Барсаң ошо бээнин сүтүн ичсең, анан самал ичсең ошо астма болбойт экенсиң, айыгып кетет экенсиң дегенден келдик да. Могу неберелерим да кышы менен жөтөлүп бронхит болуп ооруп чыгышты. Анан кой баскыла баардыгыбыз үй бүлөбүз менен барайлы деп анан балам жөнөттү ошо жака, могу келиним болот. Кыргызстандагы мындай ыңгайлуулук туризмди өнүктүрүү мүмкүнчүлүгү кеңири экендигин тастыктайт. Болгону анда аракеттенген ишкерлер үчүн колдоо керек. Калганы тоо коюндагы сулуулук өзү жаратылган. Өзү чынын айтканда биздин Кыргызстан бул туризмдин мамлекети өзү. Жалпысынан эле алганда. Себеби Кыргызстандай кооз жерлери бар, Кыргызстандай таза басы бар, таза суусу бар, татынакай токой бар. Буну көп жерлерде колго эгип да мындай нерсени жасай албайт. Биз ушул жерде туулуп, ушул жерде өскөнүбүзгө Кудайга шүгүр деп жүрөбүз. Анан только баягы көнүп калганга көп баркына жетпейбиз да. Бул бир жагы бар, баркына жетпейбиз. Экинчиден туризмди өнүктүрүш үчүн бул эң негизгиси мамлекет колго алыш керек. Единственный туризм менен жашаган мамлекеттер бар. Туризмден башка киришсиз. А туризм буна куда калса бул эстен да чыгып кетти эле. Мына жаңы президент келип туризмди өнүктүрүп атышат. Аябы айрыкча быйыл колго алынат. Пландаштырып атат. Быйыл куда кааласа 10 миллион турист кабыл алабыз деп. 10 миллион турист. А былтыр мурдагы жылы тегинен кийин артка кайрылып караганыбызда туризм тууралуу тегиле сөз болбойт эле. Ким каякта эсалып атат, эмне болуп атат, анын мен эч ким эмес да жок. Анан ал туристтерди мындай кабыл ала турган бир шарт да болгон эмес да.
Алар келип аябай таң калышып, суктанышып кетишет эле. Туризм менен өзүн багып өнүктүргөн мамлекеттер бир топ. Алардан болгон Кыргызстандын айырмачылыгы табигыйлугунда. Ошондуктан бул тармакты өнүктүрүү мүнөздүү ачык айрым колдоо болсо мамлекет башчысынан башталды. Негизи эле өзү туризмди өнүктүрүүгө азыр мамлекетибиз башчыбыз өзү баш болуп, акчаларды бөлүп туризмди өнүктүрүүгө деп, мисалы бул райондук, областтык өнүктүрүү фонддорунда деле ошол фонддун акчасынын кандай жер бир бөлүгү ушул туризмди өнүктүрүүгө деп каралып, бардык жактан шарттар түзүлүп атат. Жеке ишкерлерге деле айтып атат, туризмди өнүктүрүүгө шарт түзүлө деп. Эми бизде Кыргызстанда туризмди өнүктүрүүгө шарттар аябай көп. Токойлорубуз, бүт кооз элдерибиз көп да. Бизде ушундай болуп атат, баягы жеке ишкерлерге мен өзүм жеке оюм айтарым. Жеке ишкерлер бизге бир күндүк туризмди гана өнүктүргөнгө шарт түзүп атышат да. Келет, кечке ойноп отуруп, алып келген тамактарын пышырып жеп кеткенге гана шарттар түзүп атышат да. А чындыгында мен өзүм жеке оюм ал жерде жатаканаларды ачыш керек. Жакшы заманбап баягындай бардык ичинде шарттары менен 3 күндүк, 5 күндүк жатаканалар менен атса, ошондо туризмдер сырткы туризмде бизге көбүрөөк келмек да. Тармактын өнүгүүсү аймактардагы калктын жашоосун экономикалык жактан бутка туруп кетүүсүн гана шарттабастан, аны таанытуу мүмкүнчүлүгүнө да кеңири жол ачат. Туристтер келгенден кийин ал отура турган, жата турган тигиле болуш керек да, мына агы бар, тогой, суусу бар деп кое беребиз. Алардын тамак ашы, а тем более бул жерде не только тогой жаратылышты көрсөтөт. Кыргыздын накта нукура тамак ашын да башы көрсөтөт да. Мына борсок деген болот, мындан деген болот. Мына берген беш бармак болот деп. Туурабы? Бул бир жагы. Экинчиден мына өзүң айткандай, ар бир үй бүлөгө ушул боюнча аракет кылган үй бүлөгө дагы өзүнүн бюджетине кошумча бул киреши болот. Кошумча киреши болот. Андан сырткары ошол үй бүлөнүн бала чакасы бар, неберелери бар, алардын кургөзоруна да тең таасирин тийгизет. Не только алардын акчасын алып калат, алардан дагы көп нерсени билип калат. Кыргызстанга келген чет элдик туристтердин саны жылдан жылга көбөйүп жатат. Туризм киреше гана алып келбестен маданиятты, салтты, өлкөнү таанытуунун туура жолу. 2022-жылы Кыргызстанда эс алган туристтердин саны 1,9 миллион адам түздү.